Кыргызстан менен Россия ЖККО, КМШ, ШКО, ЕАЭП сыяктуу ири уюмдарга мүчө. Эки өлкөнүн соода-экономикалык байланышы барган сайын чыңдалууда. Былтыр ортодогу товар айлантуу 1685,5 миллион долларды түзгөн. Ал эми быйылкы жылдын 9 айында Кыргызстан менен Россиянын соода жүгүртүүсү 1157 миллион болду. Анын ичинен экспорт 180 миллион 300 миң долларды түсө, импорт 971 миллион 700 миң доллар болду. Кыргызстандан Россияга чыгарылган товарлар төмөндөгүлөр: жеңил өнөр жай продукциялары, жашылча жемиш, сүт азыктары, булгаары буюмдар, кара жана түстүү металдар, электр лампалары. Россиядан Кыргызстанга келген товарлар: мунайзат, жаратылыш газы, тамак аш, кара металл жана алардан жасалган буюмдар, жыгач, целлюлоза кагаз буюмдары, машиналар, жабдуулар, транспорт каражаттары, бут кийимдер. Тараптар соода жүгүртүүнү быйыл 2 миллиард долларга жеткирүүнү көздөшкөн, бирок бул жылы эки мамлекеттин ортосундагы товар айлантуу былтыркыга салыштырмалуу 7,2% аз. Буга чек арадагы көзөмөлдүн күчөшү жана пандемия себеп. Бул да Россия Федерациясында жана Казакстан Республикасында үчүнчү өлкөдөн контрабанда жол менен келген продукциялар менен күрөшүү максатында чек арада контролдосу күчөтүлгөн. Бул Кыргызстандын экспорттук жана импорттук жеткирүүлүгүнө таасирин тийгизген. Ошондой эле сиз айтып кеткендей, өткөрүү пункттарында өткөрүмдүүлүгүн төмөндөшү Россия Федерациясы жана Казакстан тарабынан коронавирус инфекциясына жайылышына жол бербөө чараларын ишке киргизип ушун киргизишкен. Умаланы арттыруу максатында өлкө 2021-2022 жылдарга карата соода жүгүртүүнүн көлөмүн көбөйтүү жана инвестициялык долбоорлорду кеңейтүү боюнча Кыргызстан менен Россиянын ортосунда чаралар планынын долбоорун иштеп чыгып, Россия тараптын кароосуна жиберген. Анда Екатеринбург, Новосибирск шаарларында Кыргызстандын соода үйлөрүн ачуу, компаниялардын ортосунда жолугушууларды уюштуруу, биргелешкен лизинг компаниясы жөнүндө меморандум түзүү маселелери каралган. Албетте, мунун баарын жүзөгө ашырууга биринчи кезекте өлкөдө тынчтык, туруктуулук болушу керек. Акыркы мезгилде Кыргызстанга стабилдүүлүк жетиштүү жетишпей жатканын Владимир Путин белгилеп өткөн. Я отметил, что ситуация, как вы сказали, в Кыргызстане стабильная. Это действительно. Мен белгилеп кетким келет. Туруктуулук Кыргызстанга акыркы жылдар жетишпей келүүдө. Өзүңүз билгендей, туруктуулук болбосо, экономикалык, социалдык тармактагы ар бир маселе чечилбейт. Мындан улам, биз чын жүрөктөн Кыргызстанга туруктуулук орношун тилеп, өлкөнүн өнүгүүсүн каалайбыз. Биздин экономикалык багыттагы бир топ долбоорлорубуз бар. Анын ичинде Кыргыз-Россия, Кытай ортосунда көпүрө куруу боюнча ири программа. Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча келишимдерди атай кетсек болот. Өзгөчө белгилей кетким келет. Россия менен Кыргызстан стратегиялык өнөктөш мамлекет боюнча калат. Биз экономикалык кызматташууну арттыруу жаатындагы маанилүү маселелерди жакынкы арада кенен телефон аркылуу талкуулайбыз. Өлкөнүн стратегиялык өнөктөш албетте шайлоодон кийин болгон окуяларга сана тартпай кое алган жок. Бирок ички иштерге кийлигишпей турганын белгилеген Владимир Путин саясий абалды жөнгө салуу аракеттерди кубаттарын кошумчалаган. Владимир Владимирович Путин айтканда, события в Кыргызстане – это беда кыргызского народа деп койбоду. Эми бул деген Кыргызстанды таштап коет деген сөз эмес. Мына кайра кече жакында эле Россиянын президенти Путин сүйлөп калды. Мына азыр Кыргызстандын мындай саясатында алдыга көздөп жылып аракеттер болуп атат. Ошону алдыга көздөп жылдырууда өзгөрдүн конституцияңарга ылайык мыйзамдуу талаа менен улансаңар, биз буга социалдык жардам кылганга, силер менен мамилебизди үзбөй устойчивый иштегенге биз даярбыз деп айтканы бул жакшы сөз. Кыргызстан менен Россиянын кызматташтыгы ар кандай айынчыларда талкууланып, алакасы артып келет. Эки мамлекетти улам өнүгүп келе жаткан стратегиялык өнөктөштүк жана тилектештик тыгыз байланыштырып турат. Биз эми бул өнөктөштүктү, мамилелерди бекемдешибиз керек да. Анан ооба, бул биз да байкалып турат. Мисалы, кандай гана учур болбосун, ачкын ачышыбыз керек. Кандай абал болбосун, ушундай бир саясий болобу, экономикалык ушундай бир кыйынчылыктарда Россия тарап биздин мамлекетти, элди колдоп келет да. Анан өзүнүн тикелей жардамын, ар тараптуу жардамын аябай ушундай бир. Мына азыркы ушул быйыл 2020 жылы деле мисалы ушул пандемия учурунда деле Россия тарап бизди аябай кеңири колдоп келди да. Кыргызстан менен Россиянын ымаласы бекем, карым катнашы ынак, достукка негизделген. Быйылкы эки өлкөнүн эри шаркак жылдары дагы Кыргыз-Россия мамилесин жаңы тарыхый баскычка алып чыгат. Пандемияга байланыштуу бүгүнкү күнгө чейин өтө турган иш-чаралар болбой калды. Ошондуктан канатташ жылындагы саамалыктар кийинки жылы дагы улантылмакчы. Айпери Самат кызы жана Дил Абубакир уулу, Эл ТР, Бишкек.